Салам, Кыргызстан, Россия, Казахстан. Кыскасы баарыңыздарга салам. Биздин 3 плюс каналыбызга кош келдиңиздер. Бул каналда мен сиздерди Түркия, Азия жана Европа ашканасынын эң даамдуу тамактары менен тааныштырмакчымын. Бул видеодо биз бул тарапта пайда болгон тамакты чогуу силер менен бирге жасайбыз. Даярсыздарбы? Анда жасоону баштайбыз. Келдиңиздер. Бүгүн сиздер менен чогуу, тоо этин жана картошканы духовкада пышырмакчыбыз. Бул тамак сиздин көп убактыңызды албайт. Болгону 10 мүнөттүн ичинде жасап, духовкага салып койсоңуз, батале даяр болуп калат. Соусун даярдай турган идишибизге 1 стакан суюк татым алдардан туз, муч, кызыл карандаш жана тимьян жана 3 дана майда турган сарымсак, 1 кичине кашык томат пастасын кошуп, андан соң үстүнө 1 стакан суу куюп, жакшылап аралаштырабыз. Бул соусубуз 6-7 адамга жете тургандай болот. Андан соң орто өлчөмдөгү 4 картошканы ыңгайыңыздарга жараша туурап соуска салабыз. Бул идишибизге батпай калгандыктан дароо духовканын идишине алабыз. Андан соң үстүнө тоок эттерин кошобуз. Каалашыңыздай табитиңизге жараша тоок эттерин колдонсоңуз болот. Кааласаңыз тоок буттарын же канаттарын же болбосо этин да колдоно аласыз. Андан соң үстүнө 5-6 болгар кылемпирин жакшылап жууп тазалап туурап коштук. Ал эми помидорлорду болсо аралаштырып бүткөндөн кийин үстүнө салабыз. Жакшылап аралаштырабыз. Жакшылап жайгаштырып үстүнө помидорлорду салабыз. Тамагыбыз даяр болгондон кийин жанына күрүч пышырып жесеңиздер болот. Андан соң үстүн нымдалган пергамент кагазы менен жабабыз. Сөзсүз түрдө пергамент кагазын нымдашыңыздар керек, антпесе кагазыбыз күйүп кетиши мүмкүн. Андан соң тамагыбызды духовкага салабыз. Духовкада 200 градус температурада болжол менен 40 мүнөттөй пышырабыз. Андан соң үстүндөгү кагазды алып, дагы болжол менен 15 мүнөттөй пышырабыз. Жалпы боюнча, жалпысынан болжол менен 1 сааттай пышат. Көрүп турганыңыздай духовкадан чыгардым. Андан соң тарелкаларга салып, сунсаңыздар болот. Мен жанына күрүч пышырууну чечтим. Тамагыбызды салабыз. Дал ушундай кылып салып сунсаңыздар болот. Сиздер дагы жасап көрүп, сөзсүз түрдө жагат деген ишенчтемин. Тамагыңыздар таттуу болсун!